дал ушул билимди бизге камсыздаган биздин алтын уябыз болгон мектеп жана мугалимдер. Демек, өзгөчө мугалимдер сапаттуу билим берүүсүнө эмне түрткү жана ошондой эле окуучулардын билимге болгон умтулуусунун таасиринен келечекке кандай таасирлер келип чыгат? Мунун баардыгын мугалимдерге бере турган аябай эле суроолорубуз көп. Демек, мугалимдерге дагы бир суроо, саламатсыздарбы? Жогоруда айтып өткөндөй эле, демек, биздин куттуу студиябыздын төрүндө өзгөчө окуучуларга заманбап билим берип тарбиялап келе жаткан Ош шаарындагы өзгөчө кадыр барктуу билим берүү мекемеси КПФ академиясынын окуу бөлүмүнүн башчысы Мирзахметов Араб Мухтарович агай, ошондой эле англис тил мугалими Азина Данияр кызы жекебизге келип отурат. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Микрофонго жакындап келе алсаңыз жеке агай. Кандай келип алдыңыздар? Маанайыңыздар кандай? Саламатсызбы? Маанайыбыз абдан жакшы. Мына аба ырайы дагы жакшы, окуу жылы жакындап келип атат. Биз буюрса даярбыз, жакшы маанада. Адина жеке, сиздин маанайыңыз кандай? Маанай беш, рахмат. Жакшы келиңиз. Бул компьютерди жылдырып коеюн, мен сизди жакшыраак көрө алайын. Анаңыз жартылдаңыз экенсиз, кош келиптирсиздер. Негизи эле эми ушул сапаттуу билим берүүдө сиздердин окуучуларга берип жаткан билимиңиздер, тарбияңыздар өтө эле чоң деп угуп калганбыз. Өзгөчө Ош шаарындагы кадыр барктуу билим берүү мекемелеринин катарындасыздар. КПФ бренди, негизи эле аты эмне үчүн КПФ академиясы? Чоң рахмат жогору деңгээлде бааланганыңызга. Биздин мектебибиз КПФ академиясы деп аталышынын себеби бизге белгилүү, Кыргызстанда белгилүү болгон Лемпорс агайыбыз КПФ Примат КПФтун атына коюлган мектеп. Бул мектепти Примат КПФтун балдары, кызы жана уулу Асели Приматовна ачышкан. Бул мектепти 2019 жылы ошо атасынын атына жараша КПФ академиясы деп коюшкан. Балдарыбыз ошол Примат КПФ сыяктуу андан дагы жогору деңгээлдерге жетиштүү балдар болсун деп максат коюшкан. КПФ брендини биздин телекөрүүчүлөр, угармандар жакшы билсе керек. Өзгөчө азыркы учурда КПФ академиясы десе эле уже мындай жогоруда айткан эле бренд болуп саналып жатат. Алдыда бул атты дагы бир өзгөртүүлөр киргизебиз деген ой пландар барбы? Же болбосо ушул боюнча эле кетеби? Ушул КПФ бренди сиздерге көптөгөн ийгиликтерди алып келип жатабы? Бизге ушул бренд көптөгөн ийгиликтерди алып келип атат. Мына рахмат ошол сөздөрүңүзгө. Бизде андай өзгөртүштөр жок. Биз Примат КПФтун атын жогору көтөрүп, ушул бренд менен уктабыз балдар деген үмүттөбүз. Негизи Араб агай, менин билишим боюнча академия ошол 2019 жылы түптөлүп, 4 кабаттан 300 окуучуга ылайыкташтырылып түзүлгөн эле да. Азыркы учурда ошол окуу жайлар кеңейтилдиби? Ооба. Ооба, чоң рахмат. Ооба, биз ошо 2019-2020 окуу жылында ишти баштап, ошондо биринчи корпусубузду, биринчи баратыбызды куруп бүткөнбүз. Анын ачылышында чоң меймандар келишкен, Америка Кошмо Штаттарындагы өкүлү келип дагы катышкан. Биз ал жерде токтоп калбастан өткөн жылы, мурку жылдары 700 миң Америка Кошмо Штаттарынын долларында инвестицияны каржылап, биз экинчи имаратыбызды да куруп бүттүк. Өткөн жылкы окуу жылында бул имаратты ишке түшүрдүк. Азыр бизде 2 имаратта 600 окуучуга арналган окуу имараты иштеп келатат. Адина жеке, сизге дагы бир суроо болсун. Оп программасы боюнча сизге суроо берейин. Негизи эле кайсы тилге басым жасайсыздар? Кайсы тилдерге? Тилдерге биз англис тилинде тереңдетилген форматта билим беребиз. Башкы фокусубуз биздики кыргыз, орус жана англис тилдери. Анан англис тилинин мисалы тек гана грамматика же сөздүк жаттоо менен чектелбестен, биз аны кызыктуу форматтарда бергенге аракет кылабыз. Мисалы эссе жазуу же башкача айтканда дил баян аркылуу окуучу оюн билдире алуу. Кызыктуусу эссе жазуу мисалы көп окуу мекемелеринде көбүнчө практика жүзүндө чоң класстагы мектептерде, чоң класстан окуучуларында, а бизде болсо баштапкы 1-2-3 класстан баштап сүйлөмдөрдү түзүү аркылуу оюн жеткире алууга кайсыл бир ар кандай темаларга арналган форматта дил баяндарды жазабыз жана китепканага дайыма барып туруу жөнөлгөбүз дагы бар. Демек сиздердин академияда окуучулар 1-чи класстан баштап эле англис тилинде эркин баягы сүйлөгөнгө даярданып калышат экен да эң мыкты. Анан негизи баягы кайсыл бир багытка чейин окутасыздар? Варианты А варианты, Б же С варианты на чейин?
кайсы вариантка чейнесиз? Да, англис. О, англис тилинде. Вариантка чейин? Жо, мисалы, интермедиа. А, деңгээл. А, деңгээл. Деңгээл албетте, advanced, эң жогорку деңгээлге чейин алып барган аракет кылабыз. Буну биз ар кайсы методикалар аркылуу, мисалы, бизде аябай басым кылган бул STEAM программа, проектиси, мисалы, англис тилинен тек гана мектеп куралдары аркылуу бул тигил, бул деп эле жаттап куруу материалды кетпеш үчүн биз мини проектилер аркылуу англис тилин колдонууга чакырабыз. Мисалы, кичинекей фантомдорду жазоодо ага чейин сөз жаттарса, анан кийинки сабакта ал сөздөрдү колдонуу менен биз англис тилинде стимуляция кылабыз да, ошол чөйрөдө жашап жаткандагыдай. Демек, бул методикалар англис тилин жогорку деңгээлге алып барган жолдордун бири. Демек, бул биз жогорку уровеньге чейин алып барабыз да. Анан соң анан айтына жеке дагы сизге бир суроо берейин. Сиздердин сайтка киргенде эле мен мынандай деген слоганга көзүм түштү да, биз мектептерден артыкпыз дегенче. Кандай артыкчылыгыңыздар бар? Биздин артыкчылыктардын бири мисалы бизде бир кыскача маалымат айта кетсем, бизде мугалимдик жолугушууларда биз ким жакшы окуйт деген темада башталбайт да сөз жей. Канча окуучуда канча отличник бар деген сыяктуу жакшы окуган адам бар деген менен башталбайт. Бизде приоритет маселе көтөрүлгөндө эле кайсыл балага индивидуалдуу көңүл керек, кайсы бала менен биз иштешип жатабыз, же артта калып жатат, мугалим ага тийиштүү түрдө көңүл буруп жатабы деген маселе менен биринчи суроо узатылганда эле ошол маселеде башталат да. Демек, бул көрсөтүп турат биздин мектеп инклюзивдүү чөйрөгө басым жасаарыны. Ушул кыскача жооп берсем ушундай айтмакчымын. Арап мырзанын окуучулар үчүн түзүлгөн шарттар боюнча кененирээк өзүңүз айта кетсеңиз, кандай шарттарыңыздар бар? Ооба, биздин мектепте саат 8:30 жогорку класстар саат 3:00 чейин окушат. Ал жерде негизги мамлекеттик стандартта көрсөтүлгөн сабактар толук көлөмдө аткарылып, андан сырткары эгерде окуучулар өздөрү кааласа кошумча курстар, кружоктор, чыгармачылык кружоктору, спорттук секциялар бизде уюштурулган. Ошондой шарттар менен балдарыбыз анек болушуп, мүмкүн болушунча өзүнүн билимдерин чыгармачылык жакта, спорттук жактан өзүнүн кандайдыр бир жөндөмдүктөрүн өстүрүшкө мүмкүнчүлүктөр бар. Эми ар түрдүү айтылгандай бизде 3 маалдык тамак берилет. Андан сырткары биздин азыр мектебибизде мобил интернет бар. Бардык этаждарда бизде интернет, Wi-Fi ылдам берилген. Балдарга мүмкүнчүлүк берилет. Алар өзүнүн билимдерин өнүктүрүшү, маектешиши мүмкүн. Бизде рекреационная лестница көпчүлөр бар. Ал жерде балдар отуруп алышып, маектешип, социалдык билим берүү же болбосо өздөрүнүн кызыктуу маселелери боюнча маектешип отурушат. Андан сырткары биз балдарга информатика боюнча, математика боюнча кошумча тереңдетилген билим беришке аракет кылабыз. Ошол кошумча сабактар, балдардын кызыгуусу, олимпиадага даярдоосу боюнча олимпиадное программирование, олимпиадалык математика сыяктуу иштерди онлайн формасында же болбосо мугалимдер биздин мектепке келип өткөрүү боюнча да иш жүргүзөбүз. Кабыл алуу жолдоруңуздар кандай болот? Айта кетсеңиз, жаштан баштап кабыл аласыздар? Ооба, бизде ошол 6 жаштан баштап кабыл алабыз. Эми бул жерде ата энелердин өздөрүнүн каалоосу боюнча, балдардын индивидуалдык деңгээли боюнча. Кээ бир балдар 6 жаштан уже тамгаларды дагы, эсепти дагы бардыгын биле турган балдарыбыз өтө көп. Алар келет. Кээ бир балдар 7 жаштан келет, эми ата энесинин каалоосу боюнча. Келгенде эле бизде биринчи класска эми маектешүү, собеседование, анан биринчи класстын мугалимдерлери балдардын деңгээлин текшеришет. Экинчи класс жана андан жогору класстарга бизде тестирлөө болот. Ошол тестирлөөнүн негизги англис тили жана орус тили жана математика боюнча тестирлөө болот. Ушул тестирлөөнүн негизинде директорубуз кабыл алып, ата энеси менен маектешип, баланын деңгээлин тактап, анан ошого жараша мүмкүнчүлүктөр берет. Мисалы, бир үй бүлөдө 2 же 3 бала келип калса, ошо жетишкендиктерине карата кичине жеңилдиктер берилет. Андан сырткары кабыл алып атканыбызда бизде жайында стипендиялык программа бар. Ошо жогору класстар, айрыкча 7-8 класстардан жогору класстар
тестирлөө, андан кийин директор менен мектешүү, анан эжеке заткандай эсе жазуу ошолордун негизинде 50%, 75% чейин жеңилдиктер берилет. Анагай тарифиңиздер канча болуп калды? Айына же баягы контрактпы? Анан эми студенттерди менен айтканда баягы бюджеттик негизде окуганга болобу сиздерде? Ошо мен айткандык, бюджеттик негизинде деген түшүнүктү бекер окуу. Ошо жайында бизде стипендиялык программа болот. Ошонун негизинде бизде жогору класстар айрыкча 9-10-11 класстагы окуучуларыбыз бекер акысыз окуган окуучуларыбыз бар. Аны биз стипендиялык программа деп айтабыз. Ошо айткандык, англис тили боюнча, математика боюнча тесттер тапшырат, эсселер жазышат, ой пикирин билдирет, өзүнүн лидерлик сапаттарын ачып көрсөтүп бериш керек. Ошондо гана биздин директорубуз жана мугалимдерибиз мектептешип бекер окууга да мүмкүнчүлүк берет. Азыр эжеке жаш окуучулар менен иштешкен кандай сизге? Бир кыйын тараптары барбы же баардык ойдогудайбы? Сонун суроо жакынырак. Былайбай, сонун суроо болду. Баштапкы айтып кеткендегидей, мисалы бизде жаңы сунуш киргизилген болчу жетекчибиз тараптанчы, тек гана сүйлөмдөр түзүп, тил болуп, формалар деле өтөрбөстөн баланы бала менен жекече мамиледе болууга үйрөтүү депчи. Буну мисалы коммуникативдик методика деп же болбосо бала менен мугалим жакын болуш керек деп эле көп айткылыбыз. Бирок анын мисалы жолдору оюн ойноо, чогуу убакыт өткөрүү деген сыяктуу жолдор болушу мүмкүн да. Анан азыркы менин практикамда жаш балага жакындоору жакын мамиле түзүүнүн жолдорунун бири бул эссе жазуу жолу болду да. Мисалы буга чейин жанагы сиздин сурооңузга бул сонун жактары, кыйынчылыктарыбы же кубанычтары деген суроого жооп берип жатам. Мисалы мурда тек гана эми кээ бир салыштырмалуу деңгээлде болуп калат да, рутиналык деңгээлде баланы карап окутуп жаман түшүндүрүп баарлашып оңдошуп анан ошондой көз караштан караганда перспектива бул келип алар келип билим алып кайра кетчү эле бир роботтук структурада иштегендегидей болуп калат да. Бирок эссе жазуу аркылуу ойногондон дагы башка мисалы жөн эле брейк учурунда сүйлөшкөндөн дагы көбүрөөк жакындай алат экенсиң да, ал баланы тек гана ачып кайра билим алып кете турган объект катарында карабайт экенсиң да, ал мен ушул бала ушундай чогуу жүгүртүп турбайбы деген түшүнүк менен жакындайт экенсиң да. Анан эң жаккан жери мага балдар менен жаш үйрөнүүчүлөр менен жакын мамиледе мисалы азыр наукадагы адамдар чоң чоң нерселерди кылат да, анан биздин коомдун дагы сонун болушун каалайбыз да, чоң ийгиликтерге жаратсынчы. Ал нерселерди чоң нерселерди ойлонуп кыялданып калуудан башталбай турганын мен билдим да. Жеке практикамда кичинекей балдардын потенциалын биз кыргызча айтканда дараметин ачууда ушул башталгыч класс негизи калыптарын түшүндүм да. Анан кичинекей балдар менен иштешүүдө мага жаккан жак чоң балдар, чоң адамдар ушунчалык критикалык ой жүгүртүүдө, деңгээлде, дебаттарда тил болгон түшүнүп жеткен нерсени кичинекей бала кайсы бир жөн эле мамилешүүдө, баарлашууда, бири бирине көңүл бурууда эле адамдын сонун сапаттарын, ачылыштарын байкайсың да. Жөн эле жардам берүү, боорукердик деген нерселер аябай таза деңгээлде көрсөтүлөт. Ушул нерсе бар турбайбы адамзатта? Демек буну ачууга дагы жардам бере берсек потенциалын, бизде сонун коом, сонун жаран, глобалдык жаран пайда болот деген түшүнүк менен жашайм да. Анткени бизде мисалы кичинекей балдар менен иштешүү, башталгыч класстар ким десе башталгыч класстын мугалими эбиси тамгасын үйрөтөсүң деген гана көз караш менен карап калабыз да, чындыгына карап келгенде бул жакта чоң нерселерди ишке ашырса болорун түшүндүм да. Анан Адина эжеке баягы кичинекей балдар менен иштешип жүрүп аларды өзүңүздүн бөбөңүздү көрүп өзгөчө баягындай мээримиңизди төгүп калган учурлар болобу? Ооба, мисалы ушул жайда дагы бизде интенсивдик программалар англис тилинде өткөрүлөт. Анан сунуш боюнча бизде STEM же болбосо STEM проектин ишке ашырыш керек болчу да. Мисалы жана жогоруда айткандагыдайчы, анан балада биринчи ассоциация англис тили дегенде тамгалар, анан тил бул сөз жаттоо деген гана түшүнүк менен жакшы, бул факт да, кабыл алыш керек. Бирок андан тышкары биз ал жакта бир нерсе менен алектенебиз,
бүгүн түшүнүк пайда болуп бүгүн өткөндө бир окуучу келе албайгансы апасын ыйлап барам мен мектепке мектеп аябай жакты депчи бул жакта реклама гана эмес же биз өзүбүздү жакшы көрсөтүү эмес а баланын мен бул жерде айткым келген ой баланын кызыгуусун арттыра алганын аябай арттыра алганыбыз э көпчүлүк команда катарында бул мени аябай кубандырды да анткени азыркы деңгээлде бара бара бала окуу болгон мотивация деген сөз да азайып барып атпайбы э бирок ошол нерсени күчөтүп алганыбызга аябай сүйүндүм да руксат берсеңиз кошуп койсом ушул жерде биздин сынып окуучуларыбыз баштагыч класстардын окуучулары ар күнү эртең менен адинен жеке кирип келгенде хелло мисс адина деп чуркап келип сүйүп аларды кучактап кабыл алышы бул чоң жетишкендик ошону мен белгилеп айтып койгум келди рахмат демек баягы сиздердин окуучуларыңыздардын билимге шыктануусу дагы өзгөчө сиздерди мотивация берет ооба ооба анан дагы кошумча суроо агай сиздерде даярдоо курстары барбы сиздерде кошумча болгон э же баардык эле окуу программалардын ичине кирип кетеби жок рахмат туура айттыңыз даярдоо курстарыбыз дагы бар мисалы бизде ошо жалпы республика тестирлөөгө даярдообуз анан сырткары биздин мектебибиз москва шаарындагы математика жана программалоо боюнча алгоритмика деген бир мекеме бар ошо менен кошо иштейбиз эки үч жылдан берки ошо шаардын башкы мектептеринин окуучуларына бош күндөрү же болбосо сабактан кийин компьютерный класстарда программалоо веб программирование питон программалоо тилдери боюнча мен өзүм информатика мугалим болгондуктан ошол сабактар өтөбүз англис тили боюнча дагы балдар келип катышат мындан сырткары математика боюнча бизде ишембе суббота күндөрү ошол бишкектик мугалимдер математика кыргызстандын математика курама командасынын тренерлери менен онлайн сабактар уюштурулат ал сабактарга бир гана биздин окуучулар эмес башка мектептердин окуучулары дагы келип катышышат дагы бир нерсе белгилеп кетишим керек биздин мына бул жылдан баштап москва шаарындагы высшая школа экономики экономиканын жогорку мектеби деген уюм бар билесиз окуу борбору ошол окуу борборун биз ош шаарындагы таланттуу балдарды ачып берүү борбору болуп эсептелебиз ошол боюнча иш башталды центр выявления талантов деген борбор биздин мектептин тегерегинде болот ал жерге бүт шаар боюнча окуучулар келип окушуп курстар боюнча өтүшөт ардактуу көрүүчүм ардактуу каарманым биз болсо дагы да болсо эфирибизди сиздер менен чогуу улантабыз бүгүн биздин студия төрүндө кукуев академиясынын окуу бөлүмүнүн башчысы мырзахметов арап мухтарович агай ошондой эле англис тили мугалими адина данияр кызы жекебизди эскерте кетебиз 501 105 88 00 ватсап номуру дагы ар дайым сиздердин кызматыңыздарда биздин агай эжекелерге өзүңүздөрдүн сунуштарыңыз суроолоруңуз кеңештериңиз болсо сөзсүз түрдө сиздер менен маектешүүгө ар дайым даярбыз келиңиз арап агай дагы да болсо сиз менен маектешүүгө биз курстар болуп отурабыз себеби баягы студияга жакшы адам келсе баягы жакшылыгын болушунча өзүгө тартып алган аракет андыктан сизди баягы сүйлөтүп алалы сөз тарынбаңыз жок жок рахмат ооба дагы бир суроо мындай болсун мынакей азыр жакын арада сентябрь айы келип атат э окуучулар мектепке келип башташат ошол жаңы окуу жылына өзүңүздөрдүн пландарыңыздар кандай рахмат жаңы окуу жылы 2024 жана 2025 окуу жылын биз чоң максаттар менен чоң иш аракеттер менен баштап атабыз биз биринчиден жаңы окуу корпусуну өткөн жылы баштаган болсо аны жабдууларын жаңылап кошумчалап мына табигый илимдер боюнча лабораторияларды түзүү максатында биздин китепканабызды кеңейтүү максатында иштерди жүргүзүп атабыз ошондой эле окуучуларга сапаттуу билим бериш үчүн мугалимдер курамын дагы кеңейтип ош шаарында эмес кыргыз республикасында эмес россия федерациясынан келген эң жогору деңгээлде мугалимдерди коллективин куруп атабыз ошондой эле биздин тамактануу боюнча бөлүмүбүз дагы өзүнүн столовыясыны ашканасыны кеңейтип жабдуулап балдарга жакшы күчтүү сапаттуу тамак аш бериш максатында иштерди жүргүзүп жатылат и анан биз окуу процесси боюнча биз айтып кетишим керек 3 жылдан берки бул 3-жыл болот биз электрондук журналга электрондук иш кагаздарды жүрөтүү системасына өткөнбүз ошол иштерди дагы жаңы сапаттуу деңгээлге өткөрүү боюнча бизде бир канча базалар бар компьютерный базалар ошолорду бириктирүү
борбордоштуруу жана ата-энелер менен болгон маектерди финансылык, окуу методикалык жана башка жактан болгон иш-аракеттерибизди электрондук санариптүү деңгээлге өткөрүү максатында иштерди алып жүрөбүз. Буюрса, сентябрда ошол иштерди жакшы ишке алып барабыз, өткөрөбүз. Анан эмага дагы күчтүү окуучуларды даярдаш үчүн сиз турда күчтүү мугалимдер керек. Анан сиздердин мугалимдерди тандоо укмаңыздар кандай? Жогорку квалификация алынган мугалимдерди кантип тандап аласыздар? Чоң рахмат, чоң рахмат. Абдан сонун суроо бердиңиз. Анткени бул биздин иш-аракеттерибиздин эң негизги максаты. Туура айттыңыз. Жакшы сапаттуу билим бериш үчүн жакшы сапаттуу көзү көрүнгөн алдыңкы мугалимдерди ишке жалп кылыш керек. Аларды ишке тартыш керек. Анын үчүн биз биринчиден мына шаардын окуу билим берүү башкармалыгы менен тыгыз иш алып жүрөбүз. Анын методикалык жана кадрлар бөлүм башчылары менен жетекчиси менен жакшы маектешип жүрөбүз. Андан сырткары биздин мына шаарда менчик мектептердин WhatsApp группасы бар. Ошол жерде иш алып барабыз. Андан сырткары келген ар бир мугалим менен индивидуалдуу түрдө мен окуу иштер боюнча директордун орун басары, андан кийин директорубуз өзү сүйлөшөт. Бул жерде такыр айтып кетишибиз керек, айрыкча математика жана англис тилинде биздин директорубуз Асель Перматовна өзү маектешет, собеседование өткөрөт. Өзү англис тили боюнча жогору деңгээлдеги адис математика боюнча биз жетишкендиктери, анан өзүңүз билесиз, соцсеттерде жана башка бир каналдар менен алардын жетишкендиктерин текшеребиз. Ошолордун негизинде биз жакшы мугалимдерди кабыл алып, аларга жумуш бергенде алардын жетишкендиктерин көрүп, аларды ар тараптан колдошко аракет кылабыз. Азыркы учурда канча мугалим эмгектенет ошондо? Азыр бизде 32 мугалим иштеп жатат. Жаңы окуу жылда дагы биз карайбыз, азырынча биздин эсебибизде 32 мугалим бар. Арапага айтып кетиде, Адина жеке биз күчтүү гана мугалимдерди жумушка алабыз депчи. Демек сиз дагы күчтүү айым экенсиз. Күчтүү айымга менден дагы бир суроо болсун. Билим менен сапаттуу билимдин айырмасы кандай жеке? Билим жана сапаттуу билими негизи азыр маалымат доору болгондуктан бардык жерден эле маалыматты, билимди бир эле клик менен таап алса болот да. Ал эми сапаттуу билимди мен көбүнчө interaction байланыш жана карым катнаш деген сөзү менен кошо жандамакмын да ал сөздөчү билимди. Анткени билим эгер тек гана өзүнчө контексттен алынган бир эле түшүнүк болсо, анда ал ошол эле үйрөнгөн жериң же жаттаган жериң, көргөн, уккан, билген жериң ошол жерде эле калып кетет. Билимди биринчи практикада баалуулугун түшүнүгү ачып бере алган жана ошонун пайдалуулугун көрсөтө биле алган билим берүүчү educator адам мугалим ал ошо сапаттуу билимге болгон сапаттуу билимге болгон бир өзгөчөлүктү көрсөтмөк болуш керек ошол мугалимдегичи. Биринчи эле ошо көз карашым ушундай менин сиздин сурооңузга. Азамат, уруксат берсеңиз кичине кошуп коеюн бул жерде. Бизде дагы мына азыр билим берүү системасында компетенттүүлүк жандашуу бар го. Ошондо биздин окуучуларыбызда калыптанган компетенцияларды кайсы деңгээлде экендигин билиш үчүн аларды биз кандай иш аракет жүргүзүшүп атат, репродуктивди, продуктивди, креативдүү иш аракет жүргүзүп атабы. Биздин ошо окуучуларыбыз мына эжекебиз айткандай англис тили сабагы, математика жана башка сабактарда билимин жөн эле алып калыш эмес, кайта айтып бериш эмес, репродукция кылып берүү эмес, аларды креатив иш аракеттер менен алган билимдерине жаңы билимдер алыш үчүн, жаңы иш аракеттерди жасаш үчүн, жаңы коомдук, социалдык, илимий проблемаларды чечишке болгон иш аракеттерин көрсөтө алса, ошондо креативдүү ишмердүүлүгүн көрсөтөт. Бул эми сапаттуу билимдин көрсөткүчү деп ойлойбуз. Дагы бир суроо сиздерге, окуу программасында мектеп формасына кандай оюңуздар? Өзүнчө бир анан чектөөлөр, талаптарыңыздар барбы окуучуларга болгон? Мүмкүн кээ бирки мектептерде көрүп угуп эле жүрөбүз, баягы телефон колдонбогула дегендей. А сиздерде кандай ушундай талаптар? Уруксат берсеңиз, эжеке мен жооп берип коеюн. Биринчи, анан эжеке дагы өзүнүн сабагы боюнча дагы жооп берет. Туура.
телефон, уйлук телефондор, жана башка байланыш каражаттары азыр коомдун бардык жеринде бар. Бирок белгилүү окуу процессинде балдардын көңүлүн бурбай турган, алардын окуу иштери үчүн керектүү болгон бардык шарттарды түзүп берүү керек да. Ошондуктан бизде телефондорду, уйлук телефондорду сабакка керек эмес да. Ошон үчүн балдар мектептин эшикке асына өтүшү менен аларды биздин администраторлор отдельно бокстарга алып коюшот. Анткени сабак учурунда аларга тоскоолдук кылбасын. Андан сырткары анан кечинде үйүнө кетип атканда телефондорун алып иштетиши мүмкүн. Бул жерде туура кээ бир ата-энелер айтышы мүмкүн, кээ бир адистер айтышы мүмкүн. Уйлук телефондордун пайдалуу жактары дагы бар го. Ошондой жогору класстарда болуп калса, отдельно ошондой сабактарда керек болуп калса, эгерде мугалим ошонун пайдалуу тараптары бар экенин көрсөтсө, администрациянын уруксаты менен 1 саатка, 2 саатка берилиши мүмкүн. Ошондой эле биздин окуучуларыбыз формасы боюнча суроо бердиңиз. Биздин негизги максатыбыз, мектебибиздин негизги максаты келечектин глобалдык лидерлерин өстүрүү. Бул келечектин глобалдык лидерлери эчтекеден кычалат болбой, өз пикирине эркин сүйлөй турган, түшүндүрүп бере турган демократиялык коомдун жарандары болуш керек да. Ошол сыяктан биз аларды чектөөлөр, рамкаларга коюуду каалайбыз. Эми туура биздин менталитетке жараша ачык айын кийиништери жок. Кээ бир учурда майрамдарда, олимпиадаларда биздерге айтабыз классикалык кийимдерди кийип келгиле, жогорусу ак, төмөнү кара, калган учурларда эркин формада келип, биз так бир чегерлерди, рамкаларды койбойбуз. Албетте биздин менталитетке туура келе турган сыяктуу кийиниш керек. Мугалимдерибиз да ошондой коебуз. Өзүңөрдү окуучулардан айырмалуу мугалим экениңизди көрсөтө турган жакшы кийинип келишиңерди суранабыз деп айтабыз. Айтыңыз жеке сиздин оюңуз кандай? Мен да кошулам. Анткени кайсы бир талаптарга коюу бул мажбурлоого алып келет, а мажбурланган инсан кайсы бир нерсеге каалоосу азайып калышы мүмкүн да. Ошондуктан бул жерде жетекчибиздин чечими боюнча жана администрациянын чечими боюнча бул сунуш жана чечим полиси туура деп ойлойм. Анан Арап агай дагы бир сизге суроо. Доктургүл Кендирбаева айтып калганда, билим алуунун баасы эч качан арзан болбошу керек деп. Баягы дүйнөдөгү эң кымбат нерсе бул билим алуу дейт да. Оюңуз кандай? Туура айтасыз. Биздин билим берүү министрлигибиз, жетекчилигибиз туура айтты. Анткени көпчүлүк айтат, жогору деңгээлде да бирине биздин республика дүйнө боюнча алдыңкы жетишкендиктерге эришкен адамдар айтат, эң жакшы инвестиция эмне? Ошо билим алууга болгон инвестиция. Ал эч качан жоголбойт, көбөйсө көбөйөт. Анткени билимдүү адам ар жерде, ар кандай шарттарда өзүнүн бир жакшы сапаттарын көрсөтөт. Жөнөкөй сөзүн айтканда билимдүү адам нанын таап кетет. Туура айттыңыз. Ошон үчүн ал эч качан арзан болбойт. Анткени азыркы конкуренция учурунда жакшы билимди алыш үчүн туурчу нерсебиз керек, жакшы каражаттар, жакшы инвестицияны кылыш керек. Аллага шүгүр, азыркы учурда көпчүлүк ата-энелерибиз муну жакшы түшүнүп жетишип атат. Рахмат. Азиза жеке, сиздердин жетишкендиктериңиз кандай э? Бул боюнча Арап агай дагы алдыда кененирээк айтып берет, ага чейин сиздин бир ооз сөзүңүз укум келип жатат. Жетишкендиктериңиз баягы мугалимдин көзү менен жетишкендик кандай? Биринчи жогорку дагы да бир суроого толуктап жана ушул жооп дагы бул суроонун бир аспектин камтып болуш керек деп ойлойм. Азыр жетишкендик демекчи, жетишкендик дегенде дароо эле биз укмушко деген сыяктуу эмоционал деңгээлде вау деген нерселерди гана күтүптурабыз да. Кээде жетишкендиктер бул бир нече кичинекей иш аракеттердин топтому болот көпчүлүк учурда. Мисалы кадрлар боюнча бир жооп айта кетейин деген болчумун. Кошумча кадрлар тандоо мектепке чакыруу бул дагы тандоодо мисалы жаш көбүнчө тажрыйбалуу билимдүү бэкграунду аябай күчтүү адамдарга таланттуу педагогдорго умтулат мектеп аларды чогултканга. Анын ичинде биздин жетекчибиздин көз карашында дагы көп байкайм мен иштешүүдө ошо жаш кадрлар келип калганда же кайсы бир мага ылайыктуу мисалы жөндөп кете турган адам келип калганда анда дайыма маектешип алат да
ал адамдын бириле анда бул педагогкода биз мүмкүнчүлүк беришибиз керек деп ага чейинки тажрыйбалуу мугалимдердин сабактарына катышып дароо эле бул тажрыйбаң иш тажрыйбаң жок экен, билимиң бул жактан эле экен деген judging perspective деп коет го, мисалы сыноо же ушундай эле адамсыңбы деген сыяктуу көз карашта эч качан карабайт биздин жетекчибиз. Дайыма мүмкүнчүлүк потенциалына ачканга жардам берет. Мисалы ошол көз караш тек гана окуучуларга гана болуп калса, окуучулар ошол күчтүү педагогтордон жаралбай, ага чейин биз потенциалы бар, бирок дагы иш тажрыйбасына умтулуп сүңгүп кирип кеткенде укмуштуу да иш аракеттер жараткан жергиликтүү мугалимдерди дагы биз баркка албай койбошубуз керек деген көз караштамын да. Анан биздин жетекчибиздин ошол ошондой мугалимдерди дагы тартып ошол талаачаны платформаны берип ошол жакта сүзүп кеткенге жардам берет да. Бул дагы жетишкендик, анткени баркка албай биз сындап эле киребиз да, биз Филиппинден же дагы башка жактан, Америкадан башка деген гана көз карашта өзүбүздүн таланттуу жаш мугалимдер дагы ачылбай калып калат да. Анан ошондой мугалимдерибизге бизге атайын шарттуу түрдө атайын көп убакытка observation класстары өткөрүлүп, чогуу маектешип, фидбектер айтылып, кайрадан аны оңдоп чогуу иш аракеттери жүргүзүлөт. Анан жетишкендиктер демекчи, бул дагы жетишкендик деп ойлойм, анткени жаш потенциал кадрларды ачуу. Экинчи окуу сферасындагы балдар менен болгон жетишкендиктерди айта кетсек, чоң класстардагы жетишкендиктерди биздин инстаграм баракчалары аябай көрсөтүп турат, бирок дагы көз жазымда калып калган биздин жекече кыска жаш балдары, баштагыч primary schooлдагы биздин жетишкендиктерибиз, бул кайра эле баса белгилегим келген нерсе, биздин китепканада жөнөлгөлүү түрдө, салттуу түрдө барып китеп окуу адатыбыз шарт бул. Анан балдарыбыз дагы буга көнүп калган. Бизде атайын өзү нукур англис тилинде болгон ар тараптуу сүрөттөрү чегилген сонун китептерибиз бар. Балдар мисалы бул кыйын да, мисалы биздин балдарга азыр практикада 30 мүнөт мультик көргөндөн көрө англисчечи 30 мүнөт ошо библиотекага барып, ошо библиотеканын китепканабыздын коверинде жатып алып китеп окуган өзүнчө бир ырахат аларгачы. Ошол нерсе дагы балдардын кызыгуусун жандырган нерсе, бул сонун нерсе да, чын китеп окуу деп айтканга карагандачы, ошол нерсени дагы бул жетишкен деп ойлойм. Экинчиден эссе жазуу, дилбаян жазуу, биз бүгүн подростковый учурга келип калганда балам мага ачылып сүйлөбөйт, ачылбайт, менин анын эч жүрөгүнүн эшигин кабылгасын таппай атам деген көптөгөн ыйлаган ата энелер болот да. Кайсы жолго калыптанат барат, балам кайсы жол менен кетет болду экен, тагдырын эмнеге байлайт депчи. Ошол нерсе кичинекей кезде калыптанып ача алсаң, анан кийин сага да жеңилирээк болот ата энелерге, мугалимдергечи. Ошол нерсе бизде аябай жакшы болуп атат деп ойлойм көз карашымда. Анткени мисалы кандайча деген бөлүм кандайча, мындай кооз сөздөр сүйлөө жеңил эле, бирок ал кандайча иште болуп атат дегенде, бул эссе баягы эле ар эле дилбаян жазуу кандайча дегенде, мисалы ачыла элек кундуз сандык да, бычыла элек кундуз бар деген макалыбыз бар эмеспи кыргыз элибиздечи. Ал кандайча дегенде, мисалы баланы окуучу келген студент деп эле карап койбостон, эссе жазууда биз ар кандай топиктерди, мисалы ушундай болсо мындай болгондо деген сыяктуу критикалык жөндөмдү стимуляцияга сала турган суроодогу эссенин темаларын коебуз да. Жөн эле мисалы ооба жана жок деген эле суроо менен, мен мынтентинтем дееш үчүнчү, ошон үчүн ар кандай критикалык ой жөндөмгө сала турган суроолордун негизинде кыскача, мисалы айтпайм тим эле биздин балдар укмуштуу дилбаян жаза деп 2-3 китеп чыгарып салат депчи, жок 10-15 сүйлөмдө мисалы баштагыч 10-15 сүйлөмдөн 7-6 сүйлөмдөн жазган баланын лезети, жөн эле апа мен тамак ичем деген бала эмес да алчы, же буну машина алып бериңиз деген бала эмес да. Аны карасаңыз тим эле дилбаяндарындачы ыйлап отурган дилбаяндар жашат ал балдар. Анан кызыктуусу ал дилбаяндардын атабыштары үйгө бара болуп, анан ата энелер менен сүйлөшкөн дилбаяндар эмес, real time is still writing да, сабакта учурунда отуруп алып, ошол сабактын учурунда жазып бир момент кээ учурларда бир 5-6 сөз ограничение талап лимит менен коебуз ошол сөздөрдүн чегинде, көп ар бир сөздү сурай бербеш үчүн, уже жаттаган сөздөрдүн колдонушу үчүн ошондой рамкада жазышат да. Аны кийинчерээк балким суроо болуп калса, кээ бир дилбаян куржуну бар менин телефонумда, атайын дилбаян деп куржун алып, ар бир эссени сактап коебуз да. Анан
жетишкендик демекчи, бул биздин балдардын жүрөгүнө кире алганыбыз, алардын сезимдерин ачып айта алганы, пикирлешүүгө барганыбыз, бул эң чоң жетишкендиктердин бири да. Анткени ушул жетишкендиктер кийин олимпиадалык дагы башка жетишкендиктерге алып барат да. Жанагы поступление демекчи, университеттерге талаптардын бири бул эссе жазуу, мотивационный эссе эти, бул деген эсселерди жазууда бала өзүнүн ким экенин, эмне максаттары бар, кандай жүгүртөт биле алат, ошолордун баардыгы тең. Ушул азыр биз фактор болуп келе жатат да, биздин иш аракеттерибиз ошол келечектеги иш аракеттерге. Бул мен өзүмдүн жеке иштеген чөйрөмдүн алкагында жооп бердим да азыркы суроого. Анагай байга окуучулардын билим алуусу үчүн бул техникалык каражаттар, техникалык жабдуулар дагы өзүнүн сөзсүз түрдө бир ролун тийгизет экен да. Анан сиздердин техникаңыздар кандай? Абдан туура айттыңыз, анткени бул мамлекеттик билим берүү стандартында дагы атайын каралат бул суроо. Албетте информациондук маалыматтык коомдо жашап жатканыбыздан кийин ар бир окуу борборунда, окуу мекемесинде ошондой нерселерге көңүл бурушубуз керек. Бизде белгилеп өтө турган болсок, эки чоң компьютердик класс бар. Алар ылдам интернет менен камсыздалган. Ар бир компьютердик класстарда акыркы деңгээлдеги компьютерлер менен жогору класстар үчүн ноутбуктар коюлган. Ар бир башлангыч класстын ар бир кабинетинде интернетке улаган телевидение, видео проекторлор бар. Билип өтүшүбүз керек, бизде бир интерактивный доска деген бар. Ал доскада биздин окуучуларыбыз жөн эле көрүп эмес, чыгып алып, алар графикалык иш аракеттерди дагы аткарышат. Мындан сырткары биздин креативдик тепкичтерибизде мүмкүн болушунча ошондой чоң бир интерактив досканы коюшка аракет кылабыз. Мындан сырткары биздин мына химия жана физика кабинеттериге пландаштырып турупбуз. Ошондой бир акыркы көрүнүштөгү лабораториялык, электрондук лабораторияларды дагы камсыздандырыш боюнча иштерди жүргүзүп жатабыз. Мындан сырткары ар бир окуу мугалимдерге биз планшеттер дагы беребиз, мүмкүнчүлүгү боюнча мына жекеде дагы бар планшеттерибиз боюнча биз тестирлөө, ар түрдүү интерактивдүү оюндарды уюштурууга аракет кылабыз. 25 планшет, 2 компьютерный класс, ошондой 56 эсимде болсо 56 компьютерибиз бар. Андан тышкары 6 видеопроектор, 16 телевизорубуз, 1 видео интерактив доска деңгээлинде биздин техникалык камсыздарыбыз бар. Аны кеңейтишке, сапатты күчөтүшкө аракет кылып атабыз. Аны эми сиздер баягы заманбап билим берүү академиясы болгондуктан сөзсүз түрдө чет элдүк мекемелер менен дагы кызматташтыгыңыздар бар деп ойлойм. Анан кайсыл мамлекеттер, кайсыл өлкөлөр сулар жөнүндө айта кетсеңиз. Ооба, бул суроо өзүгө мен уруксат берсеңиз кичине мындай баштасам. Албетте биз Ош шаарында окуу мекемелери, мектептер өтө көп. Биз алар менен тез байланыштабыз. Ошо айтканыбыздай WhatsApp группабыз да бар. Анан биз маектешип борбордук биздин мына Ош билим берүү башкармачылыгында биздин кураторубуз бар. Ал аркылуу окуу уюштуруу методикалык жактан байланышыбыз тыгыз. Андан сырткары Бишкек, Жалал Абад жана башка шаарларда дагы алдыңкы окуу мекемелери менен анан мугалимдери менен өз алдынча байланышыбыз дагы бар. Официалдуу түрдө дагы айта турган болсок, биз мына Алмата, Казакстан менен, Ташкент, Өзбекстан Республикасы менен, ошондой эле Россия Федерациясы менен дагы байланыштарыбыз бар. Официалдуу түрдө биз чет өлкөдөгү орус мектептеринин ассоциациясы бар. Ошонун биз мүчөсүбүз, ага кошулганбыз. Ошондой эле ошо Высшая школа экономики, экономиканын жогорку мектеби менен дагы байланышыбыз бар. Алардан келип биздин мектебибиздин базасында олимпиадалар уюштурулат. Биздин окуучуларыбыз Алматага, Бишкекке жана Ташкентке барып олимпиадаларга катышат. Белгилеп өтө турган болсок, Бишкекте жана Алматада биздин окуучуларыбыз бир гана олимпиада эмес, даярдоо мектептерине, ал интенсив сабактарга да барып катышышат. Ошондой байланыштарыбыз бар. Белгилеп айта турган болсок, азыр мына биз дагы маектештик. Flex программасы аркылуу дагы биздин Америка Кошмо Штаттары менен дагы байланыштарыбыз бар. Ар жылы окуучуларыбыз барып, бир айлык, бир жылдык стажировка деп коебуз, ушундай нерселерден катышып келишет.
Аны эми сыймыктуу бүтүрүүчүлөрүңүздөр барбы? Албетте, бул суроодо биз күтүп турабыз, анткени бул окуу жылында 2023-2024 окуу жылында биздин эң чоң сыймыктана турган жетишкендигибиз бар. Анткени биздин эки окуучубуз белгилеп өтөйүн, бул 2023-2024 окуу жылында биринчи жолу 11-нчи классты бүтүрдүк, чыгарып болду, выпускники болду. Ошондо эки окуучубуз алтын сертификаттын ээлери болду. Бул чоң жетишкендик. Анан биз абдан кубандык, аларды Бишкекте биздин президентибиз Садыр Нуркожоевич куттуктап белектерди бергенде баардык биздин коллектив, айрыкча биздин директор Василий Пермак да абдан кубанды. Белгилеп өтсөк, Абдыжаппарова Айназик биздин 11-нчи класстын бүтүрүүчүсү 229 балл менен, Турсуналиев Абдымалик, Турсунов Абдымалик 231 балл менен экөө алтын сертификат ээлери болду. Билектерди алып, бизди жакшы маанайда элге көрсөттү десек болот. Эмисонун азыр эми биздин убактыбыз бир аз азайып баратып, тарып баратып, сиздерге эркин микрофон болсун, сизди көрүп жаткан окуучуларыңызга, кесиптештериңизге, жалпы эле ошондой билим берүү мекемелерине болгон өзүңүздүн кеңешиңизди ага эми улуумун катары айта кетсеңиз. Чоң рахмат. Ошондой мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, мына биздин Ош шаарында жаңы окуу жылына карата ар түрдүү секциялардын иш аракеттери башталды. Окуучуларыбыз даярданып атат, ата энелер даярданып атат, мугалимдер даярданып атат, августтук иштер башталып атат. Бардык ошо билим берүү системасында иштеп жаткан адамдарды, мугалимдерди, ата энелерди, окуучуларды жаңы окуу жылы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Бул жаңы окуу жылы дагы жакшы жетишкендиктерге, албалаанбал ийгиликтерге алып келсин. Албетте, кыйын болот, окуу эч качан асан болбойт. Анткени билим алуу ийне менен кудук казуу деген мааниде, кыйынчылыктарга карабастан иш аракеттерди жакшы алып барып, маектешип, билбеген нерселерди сурап аракет кылса, баардык жетишкендиктерге жетсе болот. Бул учурда мен өз жеке оюм, мугалимдер, коллектив баардык иш аракеттерди жасайбыз. Мектеп, Ош шаары, республика деңгээлинде колубуздан келишинче иш аракеттерди жүргүзүп, жардам беришке сөз беребиз. Рахмат. Айтына жеке, сөз сизде. Мен урматтуу ата энелерге кайрылмакчымын. Анан мектеп жетекчилери жаш кадрларды, жаш биздин жергиликтүү кадрларды баалоосуна чакырмакчымын. Ооба, албетте башка мамлекеттик тажрыйбалуу күчтүү педагогтор албетте сыйланат, бааланат, ачыкпыз үйрөнүүгө, тажрыйба алмашууга. Бирок биздин жергиликтүү чыгаан жаштар дагы бар, жаш канча деген мугалимдер, алардын дагы бакка алынуусун аябай каалар элем. Ошол чакыргым жана ата энелер жаш мугалимдерге дагы улуу муңга, улуу ошондой эле урматты көрсөтүп, ызаты болушун да чакырмакчымын да. Ардактуу телекөрүүчүм, ардактуу угарманым, мен эмне үчүн сиз башында КУПУЭФ академиясын өзгөчө кадыр барктуу билим берүү мекемеси деп атадым? Себеби академияда сапаттуу билим берүү менен биргеликте ошондой эле заманбап эмеректер менен жана техникалар менен камтылган өзгөчө прогрессивдүү натыйжалардын негизинде түзүлгөн билим берүү мекемеси деп айтсак болот. Эми сөз түйүнүндө сапаттуу билим берүү бул келечекке кепилдик, бул КУПУЭФ академиясына деп кыскача айта кетсек болот экен. Аны эми Адина жеке Арап агай сиздерге өтө чоң ыраазычылыкты билдирем. Мен ойлойм, сиздердин баягы мээнетиңиздер, үзүрүңүздөр эч качан жерде жатпайт. Кудайым буюрса, мынакей академиянын окуп бүтүрүүчүлөрү сиздердин берген эмгегиңиздерди өтө сонун бир баалап чыгат. Мына ошондо ушул тармакты, мугалимдик кесипти тандаганыңыздарга дагы бир жолу сыймыктануу менен отурасыздар. Алтындан кымбат болгон убактыңыздарды бизге бөлүп, ушундай маек куруп бергениңиздер үчүн сиздерге чоң ыраазычылыгымды билдирем. Дагы да болсо жаштардын мына ушундай жолунда өз мээнетиңиздерди бергенге эч качан тартынбасаңыздар экен дейм. Сиздерге дагы бир жолу чоң ыраазычылык билдиребиз. Сиздерге да чоң рахмат. Ош Берим радиосу, Ош Берим телеканалы сиздер менен коштошпойт. Ардактуу көрүүчүм, ардактуу угарманым, кийинки берүүлөрдөн дагы да болсо сиздер менен учурашканча сак саламатта калыңыздар.